Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынан сатыла турган 3 бөлмөлүү 105-чи сериядагы батирди тартып көрсөтүүдөбүз. Жалпы аянты 74 метр квадрат, ал эми баасы 59 500 долларга бааланды. Бир аз кеми болот, сүйлөшөсүздөр, ал эми варианттар жок. Эгерде сиздер дагы дал ушундай 3 бөлмөлүү батир издеп жаткан болсоңуздар, чамдаңыздар, сиздерге сонун райондун жайгашкан жеринен обзор кылып тартып берүүдөмүн. Ичиндеги кээ бир эмеректери калат, кирип эле жашай бересиздер, достор. Бул кайсыл жерде жайгашкан, ыңгайлуу жердеби, локациясы кандай, аны көчө тараптан сиздерге даректерин тартып көрсөтүп берүүдө айтып көрсөтүп бермекчимин. Жүрүңүздөр, көчө тараптан даректи көрсөтөйүн, андан кийин сөзүбүздү улантабыз. Урматтуу достор, мен азыр Ош шаарындагы Салиева көчөсүндө турамын. Сиздер эгерде Ош район тараптан дагы келсеңиздер болот, же болбосо Санжар Касымбеков көчөсү, Кудайберди авто запчасть базары тараптан дагы бери чыгып келсеңиздер болот. Урматтуулар, дал ушул жерден бурулабыз. Салиева көчөсү, Луркая Салиева 19А дарегиндеги ушул 5 кабаттуу үй. Киребиз, солго бурулабыз. Киресиз, мына ушул сол капталдагы 1-чи подъезден 5-чи кабатка көтөрүлөсүздөр. Мынакей урматтуу достор, биз 5-чи кабатка чыгып келдик. Чыгарыңыздар менен сол тарапка бурулсаңыздар, дал ушул күрөң түстүү брондолгон эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бисмиллахир рахманир рахим. Ушул куттуу батир сиздерге дагы насип кылсын, ар бириңиздерге насип кылсын деп жакшы ниет менен тааныштырууну баштадык. Бул 5 кабаттуу үйдүн 5-чи кабатында жайгашкан, чатыры өтө жакшы деңгээлде, сапаттуу, жамгыр өтпөй турган деңгээлде жасалгаланган. Ал жагынан эч кыжалат болбоңуздар. Анан угловой тарапта бул жагын бүт утуп линия кылган үйдү айландырып, ал жагынан дагы эч кам санабасаңыздар болот. Биз анда чоң бөлмөдөн баштайлы. Бул зал конок бөлмөсү, 520x380, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул жакта болсо балкону бар, сквозной жайгашкан, күн чыгышты жана күн батышты карап турган эки терезеси орун алган, достор. Бул жагы болсо күн чыгышты карап турат, панорамный чоң пластик терезелери камтылган, занавескалары, пардалары тартуулуу. Эми бул жакта жашоочунун, үйдүн ээсинин өзүнүн буюм тайымдары бар экен. Кээ бир бытовой техникалар калат же кетиши мүмкүн. Ал жагы эми өзүңүздөрдүн берген бааңыздарга салыштырмалуу калат же кетет. Эгерде айтылган үйдүн ээсинин көңүлүнө дитиндеги баага ала турган болсоңуздар, мына ушул эмеректердин бүт бардыгы калат. Азыраак сумма берсеңиздер, анда кетиши мүмкүн. Мына кире бериш жериде бут кийимдерди коюп тизип коесуздар, калган кийимдерди ийлип жеңилдеп үйгө кирип келе бересиздер, достор. Бул жагы ашкана, жаткана, кладовканын ордун мына ушундай каранып таранып сулуулана турган күзгүнү коюп койгон. Бул жагы өзүнчө бир бөлмө, детский комната. Бул ата энелер уктоочу бөлмө, достор. Эми баардыгына кирип тааныштырайын, жүрүңүздөр. Мына ата энелер уктоочу бөлмөгө кире турган болсок, караңыздар, ойбой, көп балалуу үй окшойт. Оюнчуктардын жайнап жатканын караңыздар. Спальник, бул калышы мүмкүн же кетиши мүмкүн, ошо берген бааңыздарга ылайыктуу. Андан кийин балкон болуш керек эле, бирок балконду алып салып, бул ортолукту бөлмөгө кошуп койгон. Бул жагында шкаф турат, буюм тайым орнотуп койсоңуздар болот, занавескалар тартылуу, үйдүн ремонту мына ушундай орто абалда, достор. Жакшы, мой шабелер чапташтырылган. Андан кийин сиздер бул бөлмөгө кире турган болсоңуздар, 3-чү бөлмө, жаш балдар уктоочу бөлмө бар. Бул бөлмөдө wi-fi орнотулган, занавескалар тартылуу, шкафтар орун алган. Кыскасын айтканда, ушул жерге ылайыкташтырылып жасалгаланган. Муну эч жака жылдырып болбойт. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, чакан жаш балдар уктоочу бөлмө. Эми жүрүңүздөр, жуунуучу бөлмөгө баралы. Жуунуучу бөлмө Аристон, потолокко чейин кафелденген, жарыктык бар. Буюрса, мына кенендеги кенен, бул жерде стиральный машина орун алган, муздаткыч буюрса, бул жагын айтып өттүк, күзгө орнотулган. Эми ажатканасын көрсөтөйүн, ажатканасы дагы таза тыкан сонун раковинасы менен орун алган, достор. Анын жанында сиздер ашканага кирип келесиздер. Бул жерде ашкана эмеректери чакан, газ плиталары раковинасы менен. Чек четип сонун ашкана эмеректерин жайнатып койсоңуздар дагы болот. Эми өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша.
Ашканада бүт ушул дээрлик дубалдын жарымына чейин ушундай кафелденген шалтак болсо арчып жууп койсоңуздар жаркылап калат. Жылтырап калат. Буюрса бул жагында полкалар орун алыптыр, жакшы жасалгаланган выдычка иштейт. Атайын коопсуз кыржелер дагы сакталган, айнек терезелеринде ушундай темир торчолор дагы орун алган достор. 4-5 адам олтуруп тамактана турган стол стулдары менен. Жакшы. Баасын башында айтып өткөнбүз 59.500 долларга бааланды, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Сүйлөшүү жолдору дегенде эми вариант деп түшүнбөңүздөр. Варианттары жок, накталай акчага сатылат урматтуулар. Биз анда бул чыгарылышы жыйынтыктап жатып, мечит, мектеп, бала бакчалар орун алгандыгын, бүт соц объектилерге жакын экендигин, Салиева көчөсүндө каттаган 143, 122, 109, Тегиркойчу ушул көчөдөн каттаган маршруттук каттамдардын баардыгына жакын экендигин, эгер балаңыз сейилдегени чыгайын, ойногону чыгайын десе, ойной турган аянтча, сейил багы менен бүт баардыгы орун алган достор. Разаков көчөсүнө, Касымбеков көчөлөрүнө, негизги чоң көчөлөрүнө дагы жакын достор. Андыктан чамданыңыздар, мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. 5-чи кабат угловойдо жайгашкан 1-чи подъездде, а бул жагы бүт бардыгы утепление болгон достор. Анан дагы бир нерсени айтып өтөйүн, жылуулук турбалары тартылган, ушул жерге чейин чыгарылган достор. Кааласаңыздар тарс уулап алсаңыздар болот. Негизи дом боюнча эч ким уулаган эмес. Андан кийин жакшы ремонттор болуп, СССР убагындагы турбалар жаңыланып, азыр жылуулук мощный болуп калган. Уулап алсаңыздар болот. Жакшы. Дагы эмне айтылбай калды? Бардык эле нерселерди буюрса айттык окшойт. Эгер кандайдыр бир маалымат жеткиликсиз же айтылбай калган болсо, ээсинин номери экран астында камтылат. Ошол номерлерге чалып байланышып дагы келе бересиздер. Сиздерге насып кылсын. Агарыңыздар, көгөрүңүздөр, өнүңүздөр, өсүңүздөр ушундай батирлер ар бириңиздерге насып кылсын дейли. Биз жыйынтыктадык анда. Соодаңыздарды берсин. Ак жолтой үйлөрдөн болсун.